Ассалому алейкум, подписчиктер! Аруу Медиа каналынын кезектеги чеберчилиги. Мына, төшөк тегиз салынбай калды, бирок аябай жакшы чыкты. Миң курак төшөгү сатылат. Ноокат районунда, Ноокатка жетпей жолдо, Калдай айылында. 12 жөлөнгүч, төрт жөлөнбөй, 12 000 сом. Мындай кошелектер дагы тигилет, сумкалар дагы тигилет. Каналга чыгарып жүрөм. 0773 46 06 13. Алуучулар болсо, кыздардын себебине азыр ушул миң курак колдонулуп калды, сөзсүз алынат. Эң баалуу төшөк ушул болуп атат. Кол өнөрчүлүк менен, чеберчилик менен кылынат. Бунун немеси, баягындай оймок аралаштары сал арзан болот. Бунда бир да оймок аралашкан эмес, жалаң курак кылынган, жалаң курактан бириктирилген миң курак төшөгү. Чала берсеңиздер болот. Башка түрүн заказ кылам десеңиздер дагы болот. Мынакей, азыр ушул Аруу Медиа каналына жүктөйм бул видеону. Дагы чеберчиликтерин чыгарып жүрөм. Дагы башка нерселер керек болсо дагы, курактан азыр көп эле кыргызча курак саркеч мода боло баштады. Заказ берсеңиздер болот. Номерди айттым, 0773 46 06 13. Бактыгүл. Саламатта калыңыздар.